Кечиресиз, кээ бирөөбүз процедурага чыксак жооп бербегиле деп өкмөттү жооп бергиздирбей отургуз коесуңар. Урматтуу төраганын орун басарлары. Жакында эле мен сүйлөгөндө жооп бербей эле болот, процедурно вы не должны отвечать дейсиңер. А кээ бирөөлөргө мыйзам башкача иштейт. Бул кандайча? Баарына бир мамиле кылыңыздар. Ата журтка өзгөчө мамиле кылып, башка депутаттарга өзгөчө кылбай. Рахмат. Бул биринчиси, экинчиси, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Мына Баткен областына келгенде бир да депутат каршы болбойт. Бюджет сурайсыңарбы, каражат сурайсыңарбы деп мына депутаттарыбыз аргасыз кайрылып атат да. Бардыгыбыз эле колдоп макул деп беребиз. Бирок ошол эле убакытта бөлгөн каражаттын ичинен, мисалы, бизге мына депутаттарга, мага да кайрылып атышат. Аманат Строй Инвест курулуш компаниясына берилген ошол маалыматы боюнча карыз экен, 20 миллион карыз экен, ошо курулуш материалдары боюнча иштеген ишкерлерден алышып, бүгүнкү күнгө чейин төлөй элек деп мен дарейме кат келиптир. Ушул боюнча маалыматыңар барбы? Каражатты бөлгүлө десек биз бөлүп беребиз. Ортодо освоениясы жок экен, анын карыздарыңар да бар экен. Бул кандайча? Ал жакта оокатын кылып жүргөн, эптеп оокатын кылып жүргөн ишкерлерди ойлой турган кишилер барбы? Жооп бересизби? Элвира Жаралбековна, сиз сурооңузга кыскача биз финансы министрлиги тарабынан былтыр 1 миллиард сом каралган болчу турак жайларга. Ошону толугу менен биз курулушка которуп бергенбиз. Андан тышкары дагы 300 миллион которуп бергенбиз. Быйыл ушул турак жайлар боюнча 50 миллион каралган, 50 миллионду каржылап бердик толугу менен 100%. 20 миллион карызбыз деп жазган кишилерге эмне деп жооп берейин? Аны өзү жана Госстрой курулуш компаниясы эгерде карабаса. Алмаз Акунжанович, көзөмөлгө алыңыздар. Арыздар келип атат, жогорку кеңеш депутаттарынын наамына келип атат каттар. Так, андан кийинкиси, мына азыр мага соц тармактардан аскер кызматкерлеринин жубайлары, аялдар кайрылып атышат да. Мына болгон каражаттарды сурап атасыңар, жумшап атасыңар, чоң мамлекет, парламент жардам берип атат, өкмөт жардам берип атат дейт. Бирок бүгүнкү күндө аскер өтүп жаткан кызматкерлердин үй бүлөлөрүнөн мындай суроо келип атат да. Баткенде резко Бишкектегидей аренда квартир кымбаттады дейт да. Акылар көбөйгөн жок да. Ушул маселе кандай чечилсе болот? Биз кандай жардам бере алабыз? Бүт аскерлер ушуга баратат дейт, бирок мына резко подорожали цены дейт да. Есть ли какой-то выход деп? Вот супругалар мага кат жазып атышат да, аялдар. Тимур Мысырович, бул маселе боюнча маалыматыңыз бар да, сиз ошокто жүрөсүз да. Элвира Жыргалбековна, маалыматыңар туура, жанагы... Микрофон жакыныраак ала аласызбы? Аренда квартиралар боюнча... А с чем связано? Бишкеке понятно, с чем связано. Бул азыр ачык форматында болуп атпайбы? Мен сизге белгиленген тартипте деталдуу маалыматтарды кат түрүндө берейин, бирок жалпысынан айтып кетейин. Азыр аскерлердин маянасы көтөрүлүп эки райондукун. Анан ошого карата дагы биздин да рынок ушундай экен да, недвижимости. Өзүн да эмелерин да көтөрүп, бирок бул боюнча азыр чек ара кызматына, башка укук коргоо органдарынын кызматтарына, мына жалпы мамлекеттик кызматкерлерине азыр кызматтык үйлөр салынып баштады. Мен ойлойм, бул жылдын аягына чейин, эмки жылдын башына жаңы батирлер берилип, шу маселе чечилет. Буюрсаң да чечилет экен, жардам болот экен. Макул, рахмат.